Эфирде Сергек жашоо программасы, саламатсыздарбы, студияда Гүлкайыр Жанымбетова. Биз бүгүнкү программанын жүрүшүндө чачты трансплантациялоо ыкмасы туурасында сүйлөшөлү деп турабыз. Чачты трансплантациялоо бул таздан же чачтын жидип түшкөн аймагында чачтын өсүүсүн калыбына келтирүүчү негизги процедуралардын бири болуп эсептелинет жана чачты трансплантациялоодо негизги колдонулган материал бул донордук чачтын өзү болот экен. Биз бүгүнкү программанын жүрүшүндө мына ушул боюнча кенен сүйлөшөбүз. Азыр студиябызга конок чакырганбыз. Берүүнүн башталышында биз чач трансплантациясы туурасында кыскача материал даярдаганбыз. Мына ушуга кезекти берсек, андан соң студиянын коногу менен маегибизди баштайбыз. $2017 жылы жидыган чачты кайра өстүрүү рынагы $5 миллиард ашкан. 2018 жылдан 2024 жылга чейинки аралыкта жидыган чачты калыбына келтирүүгө кеткен чыгымдардын жылдык өсүшү 25% түздү. Чачтын суюлуп жидыганы эркектер үчүн гана мүнөздүү көрүнүштөй, бирок чачы жидыгандардын 40%ын аялдар түзөт. Америкалык уюмдун маалыматына караганда, эркектердин 3/2си 35 жашка жеткенде чачынын айрым бөлүгүн жоготот. 50 жашка барып, эркектердин 85%га жакынынын чачы суюлат. Бүгүнкү күндө түшкөн чачты өстүрүү, калыбына келтирүү трансплантациялоого негизделген. Чачты трансплантациялоо революциялык косметикалык дарылоо, чачы түшүп жаткан адамдар үчүн жоголгон ишенимди калыбына келтирүүнүн негизги жолу. Чач теринин үстүнө чыгып турган бөлүгү, өзөгү териде жайгашкан бөлүгү тамыры болуп эсептелинет. Чачтын тамыры түйүнү бекит. Чачтын кыймылы жылма булчуңдарга байланыштуу болуп, бул булчуңдар май бөлүп чыгаруучу бездерди коргоп турат. Чач тамыры менен түйү биригип, чач фолликуласында жайгашат. Ал кан тамырлар жана нерв талчалары менен жабдылган. Кайсы жерде жайгашкандыгына карабастан, алардын өсүү процесси окшош. Чач тери астында жайгашкан тамырынан өсөт. Тамыры кан тамырлар аркылуу өзүнө керектүү азык заттарды алып турат. Чачтын негизги структурасын белоктуу мүйүз катмар зат кератин түзөт. Анын түсү, аны боёп туруучу пигмент меланинге байланыштуу. Жаш улгайган сайын пигмент азайып, чач агаруу байкалат. Пигменти такыр жок чачтагы кездешет. Чач түйүндөгү клеткалардын көбөйүүсүнүн натыйжасында өсөт. Адам денесинин ар кайсыл жериндеги түктөрдүн өсүү ылдамдыгы ар башка. Орточо эсеп менен денисо адамдын чачы бир айда 1 сантиметрче өсөт. Ар бир тал чачтын өсүү мезгили бар. Андан кийин ал түшөт. Чач 50 жашка чейин жакшы өсөт. Чачтын көп түшүшү көбүнчө ооруга, анын ичинде жугуштуу, көпкө созулган өнөкөт ооруларга, ошондой эле чач түйүндөгү бездердин функциясына байланыштуу. Май бездин функциясынын бузулушу чачты өзгөртүү менен териде майлуу же кургак какачты пайда кылат. Чачтын өсүү жана алмашуусунун бузулушу ар кандай себептерге байланыштуу болуп, чачтын түшүшүнө же тескерисинче өтө жайылып өсүп кетишине алып келиши мүмкүн. Оор жана тар баш кийим чачтын түшүшүн күчөтөт. Ачык тийген күндө, күн сууктада дагы баш кийимсиз көпкө жүрүүгө болбойт. Себеби чач кургап, сынат жана түшөт. Ал эми төмөнкү температура теринин үстүнкү кан тамырларын кысып, чачка керектүү азыктын келүүсүн азайтат. Чачтын кескин суюлушу же баштын айрым жеринин такырланышы. Кары адамдарда чачтын түшүүсү алардын жаш өзгөчөлүгүнө жараша теринин өзгөрүлүшүнө байланыштуу же чачтын агаруусу сыяктуу эле физиологиялык көрүнүш. Эрте чачтын түшүүсү бардык эле курактагы адамдарда кездешет. Ал өзгөчө ден соолуктун бузулушуна байланыштуу. Мында чач, каш, кирпик, сакал, мурут жүндөрү түшөт. Биздин бүгүнкү студиябыздын коногу чач боюнча хирург Санжар Батыков Мырза келген. Санжар Мырза, биз жогоруда чач трансплантациясы туурасында материалга күбө болдук жана сиз бизге айтып берсеңиз, чачты трансплантациялоодон кийин адамдын ден соолугуна бир кооптуулук жаралбайбы? Бул чач трансплантациялоо негизи малоинвазивный операцияларга кирет. Ал деген эмне ал чоң жанагындай разрез деп коебуз, чоң кесик жаракаттар болбойт. Бул минимально кичинекей жанагындай ыкмалар менен канда чыкпайт, анда бир тамчы кан чыгышы мүмкүн. Ошондой ыкмалар менен заманбап жаңы пересадка болот. То есть эч кандай адамдын коркунуч жок. А бул ошо чачты адамдын башына отургузуу дейбизби, эгүү дейбизби, кандай процесс менен жүргүзүлөт? Кандай этап менен жүргүзүлөт? Эми чач трансплантациялоо бир аз тарыхка кайрыла кетсем, илгери где-то бир 19-чу кылымдан баштап дүйнө жүзүндө биринчилерден Япония, Америкада чачты ойлоно башташкан. Эми таз болуу канча адам заты бар кезден бери таздар бар да. Ошол себептерден бери медицина өнүккөн сайын врачтар дагы ученыйлар ойлонушуп кандай кылып ошол чачты өстүрөбүз деген суроонун үстүндө иштеп келатышат. Ошо биринчилерден болуп Японияда баш терисин полностью эле бүтүндөй эле кесип, анан маңдайына отургузуп иштеп келишкен, бирок андан ал чоң операция болуп эсептелинчи, артында жаракат калчы, шрамдар калчы, бир аз эме осложнение менен да. Анан кийин ушул биздин кылымдан баштап эле жакынкы араларда жаңы заманбап методду ойлоп табылып, ошону активдүү бүт дүйнө жүзү боюнча колдонуп келе жатышат. Бул деген жанагы бак эккендей эле тамыр менен чачты алып чыгып, анан чач түшкөн жерге көбүнчө маңдайына кайра отургузабыз. Демек бул жанагы бул жерде колдонулган материал донордук чачтын өзү деп атпайлыкпы, негизги материал? Демек баягы чачты учунан кесип эмес, адамдын капталынан же желкесинен чач тамыры менен алынат, э? Ооба. Чачты көбүнчөсү капталынан, анан баштын аркасынан, желкесинен алынат, тамыры менен. Анткени баштын аркасында, анан капталында чачтар түбөлүк болуп эсептелинет. Түбөлүк болгондо өзүңүз деле байкасаңыз, жана чач түшкөн таздардыкы капталы, анын аркасы эле калат. Изилдөөлөр уже өткөн, аркасынан чачты алып маңдайына отургузса, ал чачтар түбөлүк болот да. Түбөлүктө өсүп адам. Демек баягы ошол жеркестен алынып маңдайына отургузулган чач баягы кадимкидей эле мындай жашап кетет, э? О, кадимкидей эле өзүнүн чачы просто желкесинде эмес, маңдайында болуп калат. Аны биз кадимкидей эле жуабыз, кадимкидей эле боек боесок болот, кургатабыз кадимкидей эле. О, кадимкидей эле бүт эле ошол эле чач. То есть уже аркасында эмес, астында. Бирок көп ошо азыр суроо бериши мүмкүн, аркасынан алса аркасында калбай калабы деген. Жок, 1 квадратный сантиметр баш терисинде где-то бир 70-80-ге жакын чач болот. Ошонун биз только 20% алабыз. 20% алып маңдайына отургузганда мындай визуально адамга чачы бар эле киши адам болот, бирок аркасында жана 20%-ти алып койгон деле билинбейт. Ошол себептен адамдын уже көркү кайра. Баягы башка адамдын чачы колдонулбайт, өзүнүн чачы эле колдонулат. Ошол себептен дагы бул мындай коопсуз ыкма деп эсептелинет дүйнөлүк практикада, э? Анан кийин бул ошол мисалы сизге бейтап кайрылды, чачын трансплантация кылды, бирок ошол чачтардын баары мындай 100%-ка өсүп кетеби же баягы айрым учурда бир кайсы бир мындай көрсөткүчтөр менен ал чач өспөй түшүп калышы дагы мүмкүнбү? Белгилүү бир себептер менен. Ооба, азыр дүйнө жүзүндө бул проблема менен уже бул проблеманын чечүү жолдорун уже табышты да. Чач трансплантациялоонун азыр эң популярдуу 2 ыкмасы бар. Фуэ деп коет, анан дичай. Дичай методу азыр акыркы метод, эң заманбап, анан кийин гарантиясы, то есть приживаемость дейт. ошол отурулган чач өсүп кетерин пайызы 100%ке чыккан. Ошол себептен эң акыркы современный методду азыр биз колдонуп атабыз. DHI методу деп коет. Ошол себептен биз өзүбүз отурган чачка 100% төлүк гарантиясы менен кепилдик бар, ошол ар бир эгилген отургузулган чач кадимки чачтай эле өсүп кетет деген, э. Анан кийин бул процедура, ошо чачты отургузуу, трансплантациялоо биздин Кыргызстанда мындай кандай өнүгүүдө? Эми Кыргызстанды алсак, акыркы бир 2-3 жыл эле болду. Кыргызстанга бул метод келип, биздин кыргызстандык врачтар ошону баштадык. Буга чейин бүт дүйнө жүзүндө эң биринчи эле өнүккөн өлкөлөр бул Япония менен Америка болгон. Андан кийин Турция аябай мыкты өздөштүрүп, азыр ошол ыкманы дүйнө жүзүнүн баары азыр медицинский туризм кылып өнүктүрүшүп, түрктөр аябай мыкты адистер болуп ошол жерден пересадка кылып атышат. Азыр аябай көп элдер билет да, дүйнө жүзү боюнча. Просто биздин Кыргызстанда пока ушундай жолдору бар экенин, таз болуу бул деген приговор эмес деп. Мурун адам таз болуп калса, элдер ойлочу да, эки эле жолу бар болчу. Азыркы күнгө чейин либо таз болуп жүрүү, либо парик кийиш керек. Экөө тең мындай ыңгайсыз эме акыбалга алып келчи да адамды. Эми азыр ал проблема жок. Азыр болсо чачты эгип калууна келтирүү мүмкүн. Любой жактан чачты алып, любой жакка отурсак. Балким багы биздин Кыргызстанда бул процедурага багы ишеним жакшы болбой жатабы? Эми жаңы эле келди деп атасыз, 2-3 жыл эле болду Кыргызстанга келгенине бул ыкма. Анан көпчүлүк баягы чач эми адамдын башында жайгашкандыктан, башка ушундай процедураны жасаган бул мындай ден соолукка кооптуу деп кабыл алат болуш керек да биздин калкыбыз көп учурда. Жо жана буга чейин белгилеп кеткендей, кооптуу эч нерсе жок бул процедурадан. Анткени бул малоинвазивный, чоң кесип разрезтер болбойт, общий наркоз болбойт, местный менен эле кылабыз, безболезненный. Эгерде площадь жана таз жери кичинекей эле болсо, бир күндүн ичинде эле бүтүрүп беребиз. Ошол себептен эч коркунуч жок. Ошол эле Японияда, Америкада, Турцияда бүт жерде эле стандартный процедура. Окшош бардык. Окшош бар эле окшош. Ошол эле технология, ошол эле оборудование, техника бүт бизде. То есть сен Америкадан кылдырасыңбы, же Кыргызстандан кылдырасыңбы, же Япониядан кылдырасыңбы? Айырмасы жок. Мен жанагындай чоң операцияларды айтпай элем, жана робототехника, бир ор технологияларды колдонгон. Бул ошо балким баягы халк арасында бул ошо чачты отургузуу, трансплантациялоо боюнча маалымат көбөйсө, балким ошол баягы чач түшкөн жери менен эле жүрө бербей, ушуну мына ушундай жол менен калыбына келтирсе болот деген адамдардын саны мындай көбүрөөк боло баштайт. Анан кийин баягы чач деген бул ошо теринин алдына чейин кирет да, туурабы, башта отургузуп атканда? Негизи чач деген бул теринин эле бир түрү. Чач, тырмак теринин эле бир түрү. Териден алып чыгып, кайра териге эле отургузабыз. Анан кийин бул ошол чачты трансплантациялоо кимдерге сунушталбайт? Же баардык эле бир өнөкөт илдети бар адамдар үчүн балким туура келбейт бул процедура? Же уруксат бар? Бул чач трансплантациялоо противопоказание деп коеюн. Бул кимге сунушталбайт? Сунушталбаган бул жана өнөкөт баш тери оорулары, онкология оорулары, кан оорулары болду. Калган бүт адамга эч кандай мына каршы көрсөтмөсү жок, чектөөлөр жок, каршы көрсөтмө жок. Балким баягы өспүрүм курактагы балдар үчүн сунушталбайт. В любом возрасте. Мисалы, өспүрүм курактагы деле жаш балдар бар, мисалы үчүн баш терисинен жаракат алган же териси күйүп калган, ал жерге чач өспөй калган, мисалы айрыкча кызыктан улам. Да, айрыкча кыз балдарга абдан маанилүү да чач көрк да. Ошол себептен ал проблеманы деле. Демек, баягы ошо кырсыктан улам баягы чачы түшүп калган же күйүп калган жерге деле балдарга деле чачты эксе трансплантациялоо уруксат бар, э? Биринчи очередде ошолорго биз жардам көрсөткөнгө аракет кылабыз. Анткени эми медицина болгондон кийин биз эми адамга жардам берели. Биринчи жардам көрсөтөбүз. Ошол эң биринчи максатыбыз ушундай косметический дефекттерди өз қалына келтіріп, адамдардың жашоосын, ден соолугун жақсыртууга максатталмакта. А өзү негизи баягы адамдын чачы кайсыл куракта мындай көбүрөөк түшө баштайт, көбүрөөк мындай жабыркай баштайт, чачтын өзүнүн баягы мындай сапатын, функциясын жогото баштайт. Чач деген бул негизи бул деле органда. Бул деле жөн эле өсүп аткан жок, бул деле адамга керектүү орган деп айтсак болот. Бул деген эмне? Чаңдан сактайт, травмадан сактайт, күндөн сактайт, шамалдан сактайт башыбыздычы. Ошол себептен чач керектүү органдарга кирет, анан кайсы убакыттарда чач жабыркай баштайт, чач түшүп, оюлуп түшүп, жидип түшө баштайт. Акыркы заманда, акыркы убакытта дүйнө жүзүн боюнча эле изилдөөлөр жүрүп, трихолог деп коет, чачты изилдеген адистер. Ошолордун баары айтып келатышат. Чач уже жаштардыкы түшө баштады. Однозначно бул эмне себептен болуп келип атканын азыр так эч ким айта албайт. Аябай көп факторлар бар да, бул деген экология, бул деген азыр стресста жашап атабыз, питание, тамак аш, жана эң эле чоң фактор бул чач түшү, бул тукум угуйт да. Эгерде кимдегир тукумунда ошондой чачы суюк болсо, чачы суюк же таздар бар болгон болсо, ошол кишилер көбүрөөк жабыркайт да. Баа кийинки моонга сөз. Анын статистиканы кайрыла кетсем, ар бир үчүнчү адам ушу чач жоготууга кездешет. Дүйнөдө ар бир үчүнчү адам өзүнүн жашоосунда ошо чач түшү. Бул көрүнүшкө туш болушу мүмкүн, э? Ооба. А өзү негизи ошо таз деп атабызчы, ошо чачтардын жидип түшүүсү, таз болуу көбүрөөк аялдарда учурайбы же эркектерде кездешеби? Статистиканы эле айтып коеюн, где-то 50% да. Аялдар деле, эркектер деле бирдей учурайт. Бирок эркектер көбүрөөк келет. Ошол ыкманы колдонгону. Сиздин практикада бүгүнкү күндө эркектер бул маселе менен көбүрөөк кайрылат. Мен деле практикамда дүйнө жүзүндө деле көбү ошо эркектер кайрылат. Анан бизде азыр дагы мындай көпчүлүк эле жакшы тааныш плазма лифтинг деген ыкма колдонулган, баягы көптөр дагы ушуну колдонушат экен. Бул процедура ошол чачтын кайсы илдетин жеңилдетип, калыбына келтиргенге жардам берет плазма лифтинг. Плазма лифтинг деген бул жана кандын суусун алып туруп эле кайра баш терисине ийне аркылуу киргизилет да. Ал киргизилгенде кан айлануусу жакшы болот, питание болобуз. Ошол себептен чачтарда бир аз жанданып жакшыраак болуп калат. Пайдалуу эле. Демек баягы плазма лифтингти да колдонуп, башка ыкмаларды дагы колдонуп, анан кийин эч кандай бир жыйынтык чыкпаган мезгилден анан кийин чачты трансплантациялоого туура келет, э? Ооба. Рахмат, Санжар мырза. Азыр бизде медицина жаңылыктарына кезек келип калды. Мына ошол дүйнө жүзүндө медицина жаатында кандай жаңылыктар болуп жаткандыгын чогуу көрсөк, андан соң кайра берүүбүздү улантабыз. Саламаттыкты сактоо министрлигине дем алуу органдарынын ооруларын дарылоочу виброакустикалык аппарат берилди. Бул туурасында министрлик маалымдайт. Жаңы инновациялык виброакустикалык аппарат Борбор Азиядагы саламаттыкты сактоого инвестиция боюнча эл аралык форумга катышуунун алкагында Казакстандын саламаттыкты сактоо министрлиги тарабынан кайтарымсыз негизде берилди. Бул аппарат демалуу органдарынын илдеттерин дарылоону жакшыртууга багытталган алдыңкы медициналык технология болуп эсептелинет. Ал калкып жүрүүчү жыштыгы бар үн толкундарын колдонуу менен вибрациялык жана перкуссиялык көкүрөк массажынын салттуу ыкмаларын алмаштырат. Бул өпкөнү жеңилдетүүнү жана дренажын жакшыртууга, дарылоонун натыйжалуулугун жогорулатууга жардамын берет. Бул аппарат Мирахимов атындагы улуттук кардиология жана терапия борборунун пульмонология жана аллергология бөлүмүнө орнотулат. Кош бойлуу аялдардын жашыруун зара жыныс жугуштуу ооруларын өз убагында аныктоо балада да, энеде дагы олуттуу кыйынчылыктарды азайтууга жардамын берет. Милдеттүү медициналык жана камсыздандыруу фонду маалымдагандай, аялдар кош бойлуулуктун 12 жумасына чейин каттоодон өтүшү керек. Анда дарыгерлер болочоктогу энелерди текшерип, зара чыгаруу жолдорунун жашыруун инфекциясына шек болсо, грамм ыкмасы менен зара анализин жазып берет. Анализ акысыз негизде жүргүзүлөт. Кош бойлуу аял үй бүлөлүк медицина борборунда жана үй бүлөлүк дарыгердин каттоосунда болуусу зарыл. Андан соң тиешелүү акысыз текшерүүдөн өтүүгө адистен жолдомо алышы керек. Жайдын ысыгында кандай тамактануу керек? Бул туурасында диетолог Камиль Вилданов айтып берген. Аптапта алгач эле рационду табигый антиоксиданттарга, С жана Е витаминине бай азыктарды пайдалануу керек. Алар клеткаларды жогорку температурадан жаралган кычкылдануу стрессинен коргоого жардамын берет. Мындан тышкары, Б тобундагы витаминдер ысыкта адамдын жакшы жүрүшүнө көмөктөшөт. Анан албетте жайында сууну көп ичүү зарыл деп билдирген диетолог. Ошондой эле курамында суусу көп жашылчалар, атап айтканда 92% суу камтыган дарбыз, 95% суудан турган бадыран менен селдерейди күнүмдүк азыкка кошуу зарыл. Милдеттүү медициналык камсыздандыруу полисинин алкагында кант диабети оорусун көзөмөлдөө зарыл. Бул туурасында аталган фонддон билдиришти. Маалыматка караганда, милдеттүү медициналык камсыздандыруу полиси боюнча көрсөтүлүүчү алдын алуу чаралары кант диабетин эрте аныктоого жана олуттуу ооруларды алдын алууга багытталган. Мамлекеттик кепилдиктер программасынын алкагында жарандар катталган жери боюнча үй бүлөлүк медицина борборунда жыл сайын профилактикалык кароодон өтө алат. Адистердин пикиринде, диабетти алдын алуу айрыкча тоокилге кабылган адамдар үчүн маанилүү. Мындан улам милдеттүү медициналык камсыздандыруу фонду бардык жарандарды өз ден соолугуна күн мурунтан кам көрүүгө, медициналык кароодон үзгүлтүксүз өтүп турууга жана сапаттуу медициналык жардамга жетүү үчүн милдеттүү медициналык камсыздандыруу полисин колдонууга чакырат. Чачты трансплантациялоо деп жатабыз, бирок айрым өлкөлөрдө мырзалар сакалындагы трансплантация кылат экен да. Демек бул ыкма, процедура мындай жакынкы медицинанын, жакын арадагы медицинадан мындай көбүрөөк кездешүүчү көрүнүш болуп калабы? Ой, азыр медицина өнүгүп, технологиялар өнүгүп, азыр баары мүмкүн болуп калбадыбы? Азыр сакал эле эмес, каш, кирпикти деле отургузса болот. Мисалы, аял заты деле бир мода болуп, жана мындай эмне деп коет, чектирип башташты, жана татуировкадай болуп, каш неметипчи, тартышып. Ошол себептерден каш тамырлары жабыркайт экен. Каш тамырлары жабыркап, анан кийин жанагындай кооз кылып терип атышат. Ошентип атып, каштарын жулмалап атып, каштар да калбай албады азыр биздин кыздардын. Азыр кайра ошондой мода келип, уже кыздар түшүнүп калышты, табигый сулуулуктан сулуулукка өтөр эч нерсе жок, ал нерсеге эч нерсе жетпейт. Жанагындай косметикалар деле, алар болбогон деле нерселер. Табигый сулуулук ошо бизге Кудай кандай жараткан, ошол эң сонун сулуулукта негизи адамдын жылдызында ошондо көрө алсак болот. Боёлгон үстүнөн көрүнбөй калат да. Қаш сақалдары ошондой ықма, ошондой тартипменен отургузулат. Любой жаққа, любой чашты отургусак болот деген сөз да. Қашқа деле, мурут деле, сақал деле. Мисалы, шол чашты деле, қашты деле отургузду, анан кийин баягы убакты сааты келгенде ал ошо агарып, кадимки ба табыгы биринчи өсүп чыккан чач, қаш сыяктуу эле болот да. Ошондой эле болот, бирок ага убакыт керек. Мисалы үчүн биз айтып отпайбызбы, жана чачтарды мисалы кашка отургузганда желкеден алабыз да. Кашкадагы. Ооба, кашкадагы. Желкеден алып кашка отургузганда ал чач башында жана желкедин чачындай болуп өсөт. Калың болуп, узун болуп өсө берет. Аны убакыт өткөн сайын кыркып туруш керек болот, анткени узун болуп өсүп кетет. Анан жыл өтүп, ай өтүп, жыл өтүп, 1, 2, 3, 4 жылда ошол жана тери, жана каш терисине көнүп, чач кайра каштай болуп. Ошол жердеги баягы географиялык шартка деп койсок болот. Ооба, ошол погодный условия деп коелу, ошол погодный условияны алып, ошол эле каш-чач болуп калат. Бирок ага убакыт керек. Алгач алба чачтай болуп, узун болуп өсө берет, э? Ал деле уже жүзүндө популярдуу эле метод болуп калып, айтып атпайм жанагындай бир мода бүттү, чектирип, жанагындай жулдуруп, эметип бүтүп азыр элдер деле түшүнүп калды, ал деле анда деле суулук деле жок. Азыр канчалык чачың густой болуп, канчалык кашың, кирпиктериң өзүңдүкү естественный болсо, ошондо суулук деп элдер түшүнүп, аз кайра кыла башташты да. А бул процедура биздин Кыргызстанда жасалат атабы? Кашты, сакалды эктирүү? Ооба, жасалат атат. Бүгүнкү күндө, демек биздин баягы элге деле бул боюнча түшүнүгү, маалыматы көбөйдү деп айтсак болот, жогору деп. Санжар мырза, мынакей сиз чач хирургусуз, анан кийин ошо биздин көрүүчүлөргө өзүңүздүн кеп кеңешиңизди айта кетсеңиз, мындай биз ушу мындай калың, жакшы, өзүбүз кыялдангандай чачты кантип күтөбүз, кантип кам көрөбүз, мына ошол чачтын трансплантациясына жеткирбөө үчүн баары табигый өзүңдүн чачына эч нерсе жетпейт да, туурабы? Чач теринин бир бөлүгү деп айта кетпедимби? Медицинада бир макал бар. Тери бул деген ички органдардын көзгүсү деп коет. Тери канчалык жакшы болсо, ошо ички органдардагы ошондой жакшы абалда экенин билдирет да. Ошол себептен бул чачты канчалык кантип жакшырталабыз деген суроого бир эле нерсе менен жете албайбыз. Ал нерсеге в общем эле ден соолук, здоровый образ жизни керек. Туура тамактануу керек, стресстерди чыгарып туруш керек, физкультура кылыш керек. Толук кандуу уйку деген. Толук кандуу уйку. Ошонун баары чогулуп келип гана анан жакшы чач. Жакшы чач, жакшы тери, жакшы ден соолук, ошонун баары эле жакшы болот. Бул азыр айта беришет го, тигил оорудан эмне кылсак болот, бул оорудан эмне кылсак болот деген ошол суроонун баарына бир эле жооп бар. Туура жашоо, здоровый образ жизни болду. Сергек жашоо. Сергек жашоо болду. Сергек жашоо кылыш керек, туура тамактаныш керек, укташ керек, кыймыл аракет кылыш керек болду. Анын башка эч дарысы жок. Любой оорудан. Анан чач эмне үчүн түшө баштайт? Качан түшөт чач? Маргимдики аргандай азыр көбүнчө ошо чач түшүп аткандардыкы биринчи орунда ошо чач түшүшү бул тукум куйт деп айта кетпедимби? Ошол себептен гормональный гормондордун өзгөрүшү өйдө төмөн болуп, анан башка тери оорулары, баш тери айрыкча оорулары, жана экология, питание, стресс, ошонун баары эле кайра эле келип. Рахмат, Санжар мырза, ошо биздин студиябызга келип, чачты трансплантациялоо ыкмасы туурасында кенен маалымат бергениңизге, бул ыкманын, бул процедурасынын коопсуздугун айтып бердиңиз. Бул баягы ошо калың чач күтүүнү көксөп, самап жүргөн адамдар үчүн мындай бир эң эле ыңгайлуу ыкма экендигин айтып бердиңиз. Ишиңизге ийгиликтерди каалайбыз жана дагы бир разычылык билдиребиз. Ал эми биз телекөрүүчүлөр менен коштошобуз. Келетки берүүдөн кездешкенче саламатта калыңыздар.